Бүтін Қырғызстан Мадумаров. Ошол биздин позиция. Каршы добуш бергиле, каршы добуш берсе өтүп кетет. Башка арганы калтырбадыңар, урматтуу кесиптештер. Талкууга тыюу салдыңар. Башка пикирлерди угууга тыюу салдыңар. Мен сурандым, суроо бергенден кийин талкууга биринчи болуп жазып коюңуз дедик. Жаздырбадыңар. Ошол мыйзам боюнча биздин укугубуз бар, отуруп блокировать этиш. Бул мыйзамга биз караманча каршыбыз. Бул мыйзамдын өткөнүн каалабайбыз. Ачыктан ачык ушуну жарыялайбыз. Ушинтип тура беребиз. Каалайсыздарбы, регламентти өзгөртүңүздөр. Төрага, урматтуу депутаттар. Эч кандай трагедия болгон жок азырчы. Бул күнүмдүк эле жумуш. Анан эгерде бир Мадумаров, бул 30 жылдан бери Мадумаров өзгөрбөйт. Эмне кылсаңар деле бул Мадумаров бойдон калат. 30 жылдан бери эч ким өзгөртө албай койду. Сабашты, эмне гана кылган жок. Ошол үчүн Мадумаров менен ойногонду үйрөнүш керек. Бүгүн мойнубузга алыш керек. Бир ноль кылды. Өкмөткө голду киргизди. Мойнга алыш керек да, эми истерика кылбай эле, силерде бар ойногонду үйрөнүшүбүз керек. Мадумаров менен. Анан эми Мадумаровдун артынан чуркап баратып эле кыйкыра бергенде пайдасы эмне? Сен туура эмес, гол киргиздиң, анан мындай дегендичи. Ошодон жылып кете берейлик. Анан төрага өтүп кетсе эмне болот? Мейли, регистрация кылган жок, көңүл урбай эле кетип калса эмне кылат? Эчтеке болбойт. Ошол үчүн мен оюмча бир 3-4 варианттар бар. Биринчиси, макул мойнуңузга алып, мойнуңарга алып гол киргиздиң, мейли 2-3 күндөн кийин регламентти кабыл алайлык да, жаңы регламент менен бул мыйзамды кабыл алайлык деп элечи. Ошондуктан истерика кылбай элечи, бири-бирибизди жаман көрбөй, бири-бирибизди эметпей, бул парламенттен кийин албайт да. Ошондуктан эч кандай трагедия болгон жок төрага. Эч кандай трагедия болгон жок. Эми бул рабочий момент да, эмнеси бар эми бул. Ар бирөөсүн бирөө каршы болот, бирөө макул болот, эми андан трагедия кылбайлык. Рахмат. 3 кишиге берели, анан чечим кабыл. Бүтін Қырғызстан Мадумаров. Андан сырткары жеке Талант Турдумаматович сизге. 2-3 жолу фракциянын жетекчилерин чакырып алып, кабинетиңизде жыйын өткөрүптүрсүз. Сизге суроо берилип тур. Эмне үчүн бүтүн Кыргызстан менен ыйман нуру жок деп. Алар баары бир колдобойт да деген жоопту айтыптырсыз. Колдойбузбу, колдобойбузбу, ал биздин жумуш. Ар бир фракцияны бөлүп, ама о жерде туруп алып айткансыз, ар бир фракцияга, партиясына карабай тегиз мамиле кылышка сөз берем деп. Ушундай маселелерди койбойсуңар, ушундай болуп, жабык эшигинде отуруп алып, бекинип жатып алып, маселени кабыл алып, анан ызылдатып депутаттарды кууп жөнөп, мына жакшылыкка алып келбейт го. Теңчилик болгон жакшы го. Мадумаров колдойбу, колдобойбу? Сиз фракциянын жетекчиси катарына чакырууга милдеттүүсүз. Мен ушул жерде отурам. Башка фракциянын жетекчилерин бири-бирден терип чакырып кетип баратат. Эмне болду жигиттер десем, бизди төрага чакырыптыр. Эмнеге казинону өткөрүп бергиле деп атат деп. Бул уят маселе, Талант Турдумаматович. Бул теңсиздик. Бул адилетсиздик. Бул жакшылык эмес. 90 депутаттын ким экендигине карабастан бирдей мамиле жасашыбыз керекпиз. Саясий көз караш ар кандай болушу мүмкүн. Бирок адамгерчилик андан жогору туруш керек. Мына дайым ушундай болот да, бир кылтыйып бир нерсени өткөрөрдүн алдында бүтүн Кыргызстан чакырылбасын. Мындай токтотуп жүрүңүз, андай болбойт. Мен кеңешим гана сизге. Рахмат, менин атыма айтылып кетти, жооп берип коюн. Айтыптырсыз деп айттыңыз. Ким айтты сизге ушул сөздү? Атын такдан айтыңыз. Ким айтты сизге ушул маселени? 5 микрофон. Сиз 2 жолу фракциянын жетекчилерин жыйнадыңызбы? Биз жыйнадык, комитетте жыйнадыңыз. Фракциялардын эмеси менен өзүнө тиешелүү маселелер боюнча жыйнадык. Азыр, жок. Казино боюнча жыйнадыңыз. Биз билебиз эми. Мен ушул жерде отурам. Ошол эле фракциянын жетекчилери менен чогуу сүйлөшүп отурабыз. Сизге мына менин атыма айтып атасыз. Сиз так жооп берип коюңуз. Ким айтты сизге? Бирөөлөр айтыптыр, ушинтип айтыпсың деп айтып атасыз.
Siz uktunuz. Жанар Акаев экөөбүз сүйлөшүп турдук. Бул кишини чакырды да кетти. Анан келди да менден сурап атат. Сиз жүрбөйсүзбү каяка? Ким бул киши? Кайсы ким чакырдым? Жанар Акаевди айтып атам. Биз экөөбүз сүйлөшүп атсак, бул кишини чакырды да кетти. Сиз жүрбөйсүзбү дейт. Кайда десем, ушул төрага чакырып атат. Эмнеге чакырып атыптыр? Казино маселеси болсо керек. Мына башка жетекчилер деле ушул эле сөз. Жанар Акаев анда чыгып туруп айтсын. Бул киши ачык эле айтты ушул жерде. Баарын чогуу эле чакырып койбойсуңарбы деп. Андай болбойт. Мына ар биринин өзү сүйлөсүн. Ушакчы эмес. Мен дагы бир башка фактыларды эмне кылбай эле коем эмес. Сиз анан депсиз деп. Конкретно өзүңүздүн атыңыздан айтыңыз. Бирөөлөрдүн атынан айтпаспы. Таан Турдумович, менин атым аталып кетти, мен жооп берип коеюн. Бул жерде жашыра турган эч нерсе жок. Бул жерде Адахан Кимсанбаев экөөбүз аралыгыбыз 1 метр дагы чыкпайт. Мына кошунабыз. Бул жерден бир жардамчылардан, советниктерден бирөө келди, лидер фракцияларды жыйынга чакырып атат деди. Мен барып келдим. Лидер фракциялардын жыйыны бар дегенден Адахан Кимсанбаев лидер фракциялары жыйыны бар экен го дедим. Туура ошентип айттым. Десем мен чакырган жок деди. Андан башка Талант Мамытов ушул казино боюнча андай болду, кындай болду, колдогула деген сөз болгон жок. Ал жөнүндө сөз болгон жок. Мен барып чын эле бул жерде болгон, келген, лидер фракциялар деп чакырылган, мен чыгып жолугушуп келдим. Анан ал киши бул жерде дагы Адахан Кимсанбаев менен учурашып аткан. Мен ойлодум, бул жакта бир жыйын болот экен лидер фракцияларын деп. Адахан Кимсанбаев жүрбөйсүңүз деп айтканым чын. Анан бул киши айтты, мени чакырган жок деди. Анда мен барып келейин дедим. Бирок Талант Мамытов ушинтип колдогула деди. Казино жөнүндө сөз болгон эмес. Рахмат. Рахмат. Дагы ким айтты? Адахан Кимсанбаевич. Кегиле аты жөнүн атайлы да, жөн эле чамалатып соктурсак эле боло берет дейсиңерби? Туура, мен чогулуш өтөбүз. Түркпа парламенттик ассамблеясы боюнча чогултуп атабыз комитеттерди. Анан бирөө келип айтты деп. Андай болбойт да, так айтыңыз. Ошол депутаттын аты жөнүн айтыңыз, чыгып туруп орток микрофонго аба Талант Мамытов ушундай деп атат деп айтсын. Үчүнчү микрофон. Рахмат, Манас округу, Дастанбек Жумабеков. Эми урматтуу депутаттар, бири-бирибизди сыйласак, Адахан Кимсанбаевич, сиз да төрөгө болгонсуз, биз да төрөгө болгонбуз. Төраганын иши күнүгө төрагага эми сиз да билесиз жакшы. Ондогон, 20лаган депутат ар кандай маселелер менен кирип турат. Мыйзам долбоорлору менен кирет. Ошол жергиликтүү көйгөй маселе менен кирет. Күн тартиби боюнча кирет. Төрагага күнүнө 10дон кем эмес депутат кирип чыгат. Төрага бардыгын кабыл алганга, убакыт жетиштирип кабыл алганга милдеттүү. Ошол үчүн мен ойлоймун, Талант Турмаматовичке лидер фракциялар киреби, депутаттар киреби, ал дайыма кабыл кылыш керек, кабыл алат. Ошондуктан мен ойлоймун, Адахан Кимсанбаевич, Талант Турмаматович өзүнүн ишин жасап атат. А ичине киргенде ар кандай мыйзам долбоорлору ошо төрага менен талкуу болот негизи. Ар бир депутат балким ошол жерден өзүнүн оюн айтышы мүмкүн төрагага. Бул мыйзам долбоору мындай, бул мыйзам долбоорун колдойбуз, же колдобойм деп туруп, төрага менен ошол жерден да бир кыска мөөнөттө болсо да талкуу болушу мүмкүн. Ал болуп келген. Ошондуктан Адахан Кимсанбаевич, эми калган нерсенин бардыгы бул жерде коллективный орган, кайсы мыйзам долбоор болбосун, ушул жерден добуш менен палатадан чечилет. Төраганын деле бир добушу бар. Андан башка нерсеси жок, куралы жок. Анда бир кнопкасы бар. Ооба же жок деген. Анан калган депутаттар деле бири-бирибиз менен туруп сүйлөшүп, бул мыйзам долбоору мындай экен, мен колдойм деп, же болбосо бир депутат бул мыйзамды колдоп берип коюн деп арабызда эле айтып эле жүрөт, ал болгон нерсе. Ошондуктан мен ойлойм, эми өйрөктөн шыйрак чыгарбаш керек. Адахан Кимсанбаевич, бардыгыбыз төрага болгонбуз, билебиз бул ишти. Рахмат. Рахмат, 5-чи микрофон. Бүтүн Кыргызстан Мадумаров, мен жеңилдим силерге. Мен жеңилдим. Ушул кезге келип бир кишини сатып көргөн эмесмин. Бирок мен жеңилдим силерге. Силердики туура. Силер билесиңер регламентти, төраганын милдетин, укугун жакшыраак билесиңер мага караганда. Мен кол көтөрдүм, жеңилдим силерге. Рахмат. Бар болгула. Рахмат. Бир гана жыйынтык бар, регламентти тездетип кабыл алыш керек. Урматтуу кесиптештер. Ошондой кынтыксыз болот.
Урматтуу коллегалар, түшүнүктүү, бирок бир чечимге келишиш керек. Ошол эле Исхак Абсаматович айткан маселеде регламентте 85-беренеде көрсөтүлгөн. Добуш берүүдөн четтөөгө жол берилбейт деп. Депутат же макул, же каршы деген өзүнүн позициясын билдириш керек. Же болбосом таптакыр голосованияга катышпаш керек. Катышып, бирок позициясын билдирбей коюу бул регламентте каралган эмес. Жол берилбейт деп жазылып турат. Ошондой эле Конституция боюнча дагы Дастамбек Касымбекович дагы туура айтты. Анда конституциялык норманы колдонууга туура келет. 5-чи микрофон процедурный. Бүтүн Кыргызстан Мадумаров. Туура. Ар бир редакцияны так айтып атасыңар. Катышып дегенден кийин талкуу болот. Депутат кантип катышат? Талкуулап катышат. Мен талкууга жазылдым, сөз бербей койдуңар. Биринчи болуп жазылганмын. Жок, биз көпчүлүкпүз, кете беребиз деп атасыңар. Бул дагы регламент. Регламенттин талабы. Мен сөз сурадым. Бул бир. Экинчиси, бул дагы регламент, урматтуу кесиптештер. Мыйзамдын долбоору чечим 3 күн башта таратылыш керек. Бул дагы регламент. Бул дагы талап. Мына көпчүлүк депутаттардын колунда жок, менин колумда жок. Кече кимде бар? Кандай өзгөртүүлөр болду? Биринчи окуудан кийин экинчи, үчүнчүгө катары менен коюп атасыңар. Ушул кумар оюндары кабыл алынбаса бүгүн Кыргызстан жок болуп кетет деп бирөө коркутуп атабы бизди? Кумаркана ачмайынча Кыргызстан болбойт деп атабы бирөө? Эгер кумаркана ачылган болсо эртең күн башкача чыгып Кыргызстан жадырап жайнап кетсе мен колдоп берем. Ошо конституцияны окуп аткан кесиптештерге мен айтам, ошо конституцияда турат. Ата бабалардын адеп ахлагын ыйык тутуп деп атат. Мен суроо бердим Жапаровго. Биздин ата бабаларыбыз эмне кумар ойно деген адеп ахлак калтырдыбы? Мурастарын туу тутуп деп атабыз. Ошо мурасты бизге ата бабалар калтырдыбы? Мен сөз сурадым, талкууга аны да берген жоксуздар. Бул дагы регламенттин талабы. Сөз сүйлөөдөн эч кимди чектебейбиз, урматтуу коллегалар. Маселе жок. Суроого, талкууга чек коюлсун деген сунуш түштү, биз койдук, сунуш өттү. Мадумаров Адахан Кимсанбаевич 10 мүнөт фракциянын мөөнөтүнөн убакыт сураган. Сөз Адахан Кимсанбаевич Мадумаровго берилет. Аппарат, айтыңыздар, депутаттарды камсыз кылгыла. Урматтуу депутаттар, регламентти бузбашыбыз керек, конституцияны бузбашыбыз керек деп айтып атабыз, бул абдан туура. Ошол регламентти бузбай, конституцияны бузбай, мен суроо бергенден кийин биринчи болуп жазылдым. Ошол жазылгандан 40 мүнөттөн кийин сунуш түштү. Чек коюп коелу деп. Анан чек коюлду. Бирок мага сөз берилген жок. Бул регламентти одоно түрдө бузуубу? Одоно түрдө бузуу. Биздин өзүбүздүн кабыл алган регламент боюнча, а мен жаңы регламентти кабыл алышыбыз керек деп эң каттуу, эң көп талап кылган киши менмин. Биринчи күндөн талап кылып келатам. Биринчи күндөн жаңы регламент боюнча иштешибиз керек деп. Жарым жылдан бери өз регламентин кабыл албаган парламент бул эмне болгон чабал парламент деп суроону да коюп келатам. Жаман да көрүнүп келатам сиздерге. Эмне үчүн жарым жылыбыз бүтүп атат, регламент жок. Ушул жогорку кеңештин жумушу. Мен көп нерсени суранган жокмун. Ошол 10 мүнөттүк талкуу убактысын сурандым. Бизде жигиттер, ой жигит. Абдан зыян кылып атасың. Ойду да бузат экенсиңер ушундай кылып. Биз регламенттин талабын деп атабыз. Регламенттин талабы боюнча, урматтуу коллегалар, ушул талкуу болуп аткан, добуш бере турган мыйзамдын долбоору бизге 3 күн башта берилиши керек эле. А комитет кече өттү айланайындар. Комитет кече өттү. Биздин дагы элер ал комитетте бир маселе каралды ушундай. Колубузга тиелек документке добуш берип жиберген учур болду. Бул бизге абийир алып келеби?
Эгерде сиздер ушунчалык кумаркана ачууга куштар болуп атсаңар, 3 күн башта эртерээк аракет кылбайсыңар беле? Ар бир депутаттын колуна карматпай билеңер. Азыр биз колубузда документибиз жок туруп, эмнеге добуш беребиз? Биринчи окууда каралган, экинчи окууга депутаттардын сунуштары кабыл алынды деп айтышып атат. Эмнеси кабыл алынды, эмнеси кабыл алынган жок? Кайдан окуп атасыздар, айланандар? Мүмкүн бизге бербей сиздерге берип аткандыр. Биз бир нерсени көрүп туруп добуш беришибиз керек го. Бул деген сөз эки жашыкты коюп койгондагы айтып атат, мына жашыктын ичинде эмне бар дейт. Мен кайдан билем эмне бар экенин? Мышык барбы, коён барбы, бирок добуш бер деп атат. Эми ар кимдин өзүнүн абири. Кумар менен эч ким алдына жылып кеткен эмес. Мына аябай дүйнөгө белгилүү болгон Түштүк Кореянын ошол кумар оюнчусу эң аягында миллиардер болду дагы, эң аягында айтты да, бирок ошол тапкандарымдын бирөөсүнөн рахат алган жокмун, өзүмдү өзүм жок кылдым деп. Бүтүндөй адамзатка кайрылып айтты, колуңардан келсе, ушул нерсеге жакындабагыла деп. Акыры өзүн өзү канча этаждан таштап жиберди. Бактылуу болдубу? Бул нерсе жакшылыкка алып келбейт. Арам менен келген жерде береке болбойт, туугандар. Биз каршы добуш беребиз. Биздин үнүбүз акырында ушуга жетпей калат. Биз сезип атабыз, көпчүлүк менен жеңилебиз. Ошондуктан жанагы динди аралаштырбагыла деп айтып аткандарды, кээделер намазга асылып атат, башкага асылып атат. Ушуну жөн койгула, азаматтар, жөн койгула. Ар бирибиз өзүбүздүн ишенимибиз менен кете берели. Бирок ушундай деген сөз бар. Жамандыкты, арамдыкты көрүп турган болсоң, колуң менен токтот дейт. Кол менен токтотконго күчүбүз жетпей атат. Сөзүң менен токтот дейт. Сөз менен да күчүбүз жетпей атат. Себеп сөздү да укпай атабыз. Менде бир ушундай өзүмдүн депутаттык тажрыйбамда ушундай бир окуя болгон, урматтуу кесиптештер. Аскар Акаевич келип, Үзөңгү куугучту Кытайга беребиз деп аткан мезгилде, биз 7 эле депутат элек, ошого каршы добуш берип аткан. Куткарып калуунун себебин издегенбиз. Эмне кылабыз? Залга келдик дагы, отурдук, кеңештик. Залда отурабыз, бирок каттоодон өтпөйбүз. Эмне кылышыбыз керек эле? Кворум кылбай коюшубуз керек эле. Кворум. Кворум жокпу? Чечим мыйзамсыз. Президенти да отурат, баары отурат. Биз отурабыз. Мына видеолор сакталып калган экен, архивде турат. Мага кыйкырып атат ошол кездеги жетекчиликтер. Данияр Усенов, вице-спикер. Отурасызбы, каттоодон өтүп коюңуз, каршы добуш бериңиз. Жок. Мен каршымын. Мен эч ким эч нерсе кыла алган эмес. Ал депутаттын укугу. Отурат, кааласа каттоодон өтөт, кааласа өтпөйт. Аны эч ким келип колунан бурап каттоодон өткөртө албайт. Мына ошону менен биз өзүбүздүн позицияны билдиргенбиз. Бирок баатыр болгон бир киши келип каттоодон өтүп коюп, акырын жылжытып, түп-түз кворумду жаратып берди дагы, каршы добуш берип койду. Аны менен кимге жардам кылды, кимге зыян кылды, айланайындар. Азыр келип тарых ушундай айланды, жерим, элим, мамлекетим деген азаматтардын баарын тепкилеп, ошол кездеки ушундай былык иштерди жасагандардын баарын баатыр кылып көтөргөн заман келет. Иосиф Сталин айткандай, ал жуугундулардын баарын тарыхтын улуу шамалы ордун алып барып коюп келет, акырындап баардыгын. Бул иштер дагы чыгат, бүгүн болбосо эртең. Мен сиздерге кайрылам, урматтуу кесиптештер. Келиңиздер, кыргыздын каада салты бар, айланайындар. Эч качан кумарга жакындаба дейт. Кумар жакшылыкка алып келбейт дейт. Эч качан жакшылык келбейт. Мүмкүн канча бир миллиардтарды айта берет, Акылбек Жапаровдун оозунан чыкканда эле миллиард чыгат, миллион чыкпайт. Келбейт ал акча. Мына Филиппинди мисал келтирди, Таиландты мисал келтирди. Өзүңүздөр көрүп атасыздар го. Ошол болбогон, жарыбаган акчаны алабыз деп бир апаатка калып калуу коркунучунан этият бололу деп атабыз биз. Кайырчынын куржуну толбойт дейт. Арам түшкөн жерге береке болбойт дейт, берекет болбойт дейт. Кеп акчанын көптүгүндө аздыгында эмес, кеп ошонун берекесинде, туугандар. Кедей киши кедейлигинен кедей эмес дейт, тойбогондугунан кедей дейт. Ошондуктан биз позициябызды ачыктан ачык билдирдик, айттык, кумарсыз Кыргызстан болуш керек. Кумарканасы жок, сойкуканасы жок, ууруканасы жок, жетимканасы жок Кыргызстанга барышыбыз керек, айланышыбыз керек ошого. Көрүнгөн шылтоолорду айтканды бир аз токтотушубуз керек. Эгер акча издеп табабыз деген болсок, аябай көп мүмкүнчүлүктөрү бар. Кээ бир азаматтар болгон ушул жерде, улуттук банкты башкарып туруп, вице-премьер болуп туруп, Баңгизатты легалдаштыралы, туристтин баары Кыргызстанга келет деп дагы сунуш киргизген азаматтарды көргөнбүз. Болбойт го эми, уят го. Жетишет го, биз тарыхтан көрдүк го. Эмне үчүн ушуну токтотууга алып барды?
Жанагы өзүн өзү өлтүрүүлөр, ажырашуулар көбөйүп кеткендиктен кесепетинен адистер кайрылып, аксакалдар кайрылып, ушул ишти 11-жылы токтотууга мажбур болгонбуз айлан айындар. Биздин пикирибиз ушундай. Эгерде микрофонуңарды өчүрөбүз, компьютериңарды өчүрөбүз, өчүрүп каалагандай кабыл алып кете беребиз десеңиздер, анда өчүргүлө. Ага да макулбуз. Өчүрүп коюп туруп, каалаган добушту берип кете бергиле. Бирок баягы регламент деп кайра айтып аткандан кийин бүгүн чечим кабыл алган болсок, ошол регламентти, ошол конституцияны одоно түрдө бузган биз болобуз биринчи кезекте. Бузуу менен кабыл алган чечим болуп калат. Рахмат. Рахмат. Урматтуу коллегалар, мен 3 жолу койдум десем 4 жолу коюп турбуз. Демек, биз бир чечимге келишибиз керек. Азыркы жыйында депутаттардан сунуштар келип түштү. Таштанбеков Акбөкөн Дүкенович сунуш берди. Ошондой эле Жумабеков Дастан Арсбекович дагы конституциянын нормасы бийик. Демек, карама каршы келгенде конституция иштейт. Бул мыйзамдын иерархиясы боюнча тартиби ошондой. Баарыбызга белгилүү. Ошондуктан мен Акбөкөн Дүкеновичтин сунушун добушка коем. Кабыл алынды деген. Конституциялык норма негизинде бул мыйзам долбоору кабыл алынат деген. Процедурный 5-чи микрофон. Бүтүн Кыргызстан мадымары. Процедуралык суроо. Эгер ушуга ким жооп берген болсо, мен колдоп берем азыр. Конституцияда Кыргыз Республикасынын жараны шайлоого шайланууга укуктуу деп жазылып турат. Бирок шайлоо кодексинде тыюу салынган учурлар бар. Кимиси иштеш керек? Кимиси иштеп атат бүгүн? Ким жооп бере алат ушуга? Процедурный 4-чи микрофон. Талант Турдуматович, тиги элдик топтун атынан 5 мүнөттүк убакыт берсеңиз маган трибунадан. Урматтуу коллегалар, Түмөнбаев Акылбек Тогузбаевич фракциянын мөөнөтүнөн 10 мүнөт убакыт сурап атат. Добуш койгом, добуш бериңиздер. Макул 62 каршы жок, бар 62 катталып 73. Акылбек Тогузбаевич, келин сөз сизде. Рахмат, Талант Турдуматович. Эми бул жерде баягы бүгүн эле ушул казино боюнча ошол оюн зоок, кумар кана боюнча көптөн бери сөз жүрүп келатат. Мына бүгүн дагы ушул жумуш күнү бүтсө дагы узартып алып ушул бүгүн карап атабыз да ошону. Эми Адахан Кимсенбаевич баягы чыгып алып ушул жакшы бая добуш берип эме кылгандарды күнөөлөп кетти да, мына өлүп баратсаңар колдоп беребиз эртең бүрсү күнү деген сөздөрдү айтып, ушул биздин депутаттардын баягы кичине эмелесине кадыр баркына чек келтирип атат. Адахан Кимсенбаевич эми добуш бербей баягы же макул же каршы деп добуш берген жок. Ошол эми бүгүнкү күнү биринчиден регламентте андай жок экен деп Дастан Арсбекович айтып кетти. Конституция боюнча жана эле Талант Турдуматович компьютерин өчүрүп туруп, калган депутаттар добуш берип атат, ошолордун баардыгы менен өткөрүш керек эле да. Эми өзү Адахан Кимсенбаевич ошол үзөңгү кууш боюнча Аскар Акаевдин убагындагы бир примерди келтирип кетти. Ошол Аскар Акаев ошол үзөңгү куушту сатып, ушул кыргыз мамлекетине, ушул казынасына акча салып, бир мектеп, бир садик, ушул кыргыз мамлекетин оңдогонго акча калтырдыбы, калтырган жокпу, барыңыздар күбөсүздөр. Ошол акчаны алып алып, куугунтук жеп, бүгүнкү күнү Москвада качып жүрөт. 2-3 күн мурун Казакстанга келип, өзүнүн баягы
emesин позициясын өзүнүн ушул Кыргызстанда биринчи президент деп сөзүн айтып атат. Ал антип айтканга бүгүнкү күнү укугу да жок. Анткени ал киши куугунтук жеп качып кеткен президенттердин бири. Экинчиден, ошол Бакиевдин убагында Курманбек Салиевичтин мына Каркыра пансионат Токмокто Кең Булуңдагы объездной жерибиз сатылган. Барыңыздар жакшы билесиздер. Ошол убакта мына төрага болуп Адахан Кимсанбаевич отурган убакта ошол жерибиз сатылды эле. Ошол жерибизди сатсак, ошол мамлекетибизге казынасына акча алып келип, мамлекетибиз оңолот деп ар бирин бүгүнкү күнкүдөй колу менен кезеп, күчкө салып отуруп, добуш бергизип, ошол айыл өкмөттөргө жаздырып келип, биз каршы эмеспиз, ошол жерибизди саткыла деп, милициялар менен алып барып, камап, ушундай күч менен жерибизди сатып, бүгүнкү күнү ошол жерибизден айрылып отурабыз. Анан дагы биз бүгүнкү күнү жер саткан жокпуз. Ошол мамлекетибизге пайда түшсө экен, ошол кыргыз жарандары кирбейт. Киргизбейбиз. Оборудованияларын алып келдик. Ар кандай шарттар менен киргизбейбиз, лицензиясын алып коебуз деп ошол кабинет министринин төрагасы Акылбек Үсөнбекович баш болуп, ошол вице-премьери Камчыбек Кыдыршаевич баш болуп, кепилдигин берип, убадасын берип отурса, бүгүнкү күнү Адахан Кимсанбаевич ушу жерде ошол элге өзүнүн саясий упай топтойм деп, ушу жерде ар бир маселеге каршы чыгып, ошол мамлекеттин бүгүнкү күнү алдыга жылып бир өндүрөлө деген адамдардын бутуна таяк салып отурасыз да, Адахан Кимсанбаевич. Эми сиз кандай ойлосоңуз ойлоңуз, мен өзүмдүн пикиримди айтып атам. Эми баягы мына 4 пансионат Каркыраны балким ошол жеңебиз, казактын кызы экен казашка, балким ошонун баягы калыңына берип ийгендирсиз. Аны мен билбейм. Эми Адахан Кимсанбаевич ар бир нерсенин өзүнүн мындай чеги болот. Ошону дагы кичине чеги менен оюндан от чыгат дейт, билесиз. Мындай түз позицияңызды билип, билдиртип, колдобойсузбу? Колдобойм деп кнопкаңызды басыңыз. Эч ким коркутуп үркүтпөйт. Ошондуктан урматтуу депутаттар, урматтуу коллегалар, мына барыңыздар билесиздер. Ушул элдин добушун алып, элдин аманаты менен келип депутат болуп отурабыз. Мен дагы ошол Ак Суу шайлоо округунан номер 35-чи элдин добушу менен келип, ушу жерде депутат болуп, ошо элдин көйгөйүн чечебиз. Ошол садик, мектеп жолдоруңа өкмөткө айтып, президентке сунуш кылып, үнүбүздү ошол өкмөткө, президентке жеткирип, жардамыбызды беребиз деп бардыгыбыз депутат болуп келип, ушу жерде мыйзамдарды жазабыз. Туура келген, ошол туура эмес жазылган мурдагы мыйзамдарды оңдойбуз. Ошол бүгүнкү күнү пособия, пенсия ала албай жүргөндөрдүн баардыгын мыйзамдаштырып тууралайбыз деп келип, ушул элдин колдоосу менен, элдин бир жакшы сөзү менен келип депутат болуп отурабыз, урматтуу депутаттар. Ошондуктан бардыгыбыз туура түшүнүп, бардыгыбыз туура ар бир нерсени туура кабыл алышыбыз керек. Эми сиздерди билебиз. Баягы алдыда президент болобуз, кийин 4 жылбы, 5 жылбы ушул саясий упай топтойлу деп ар кандай маселелерге каршы чыгып отурасыздар. Эми ар бириңиздердин өзүңүздөрдүн абийириңиздер. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, сизге баса белгилеп айтып коеюн, мындай эмеңизди токтотуп, андан көрөкчө ушу жерде 90 депутат отурабыз. Ошолор менен дагы кичине сын пикир алышып, кичине бир жакшы мындай учурашсаңыз дагы колуңузду жакшы мындай жайып берип учурашыңызчы, түртүп койбой. Рахмат. Рахмат. Акылбек Үсөнбекович.